Сахабалардын аялдары да кайната кайненеге кызмат кылышкан да, жудайам кызмат кылган да, кызмат кылганда дагы жуда зор кызмат кылган да, мазза кызмат кылган да, өткөрүп кызмат кылган да. Эмне, биздин кыздар ушундай медреседе, мен айтайын, мейли, биздин жолук салган кыздар болсо да, кайната кайненеге кызмат кылбайм, ал милдет эмес шариятта. Ким айтты милдет эмес деп? Ал кодоан кызмат кылбай койсоңуз, күйөөңүз ислам сотуна барып кайрылса, мажбурлай албайт эми, ушуга да кийлигишемин деп. Кудайдын астында сурап аласыз. Бирок Кудай эмне, улуунун карызы бар, нурсу бар. Фатима энебизден кайсыл аял ашып түшөт, айтыңызчы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат: «Фатимату бидатун минни», — дейт. Фатима энебиз, муну риваят Муслимде келет, менин бир боор этим. Ким аны сүйүндүрсө, мени сүйүндүргөн болот, ким аны капалантса, мени капаланткан болот дейт. Али радиаллаху анху үйлөнөм деген, экинчи аял алам деген. Алганда ал сөздү Фатима энебиз жөнөткөн, Муслимде келет бул. Ушундай сиздин эме, күйөө балаңыз үйлөнөм деп атат бул жерде. Анан кыздар сүйүнүп кетпесин, карачы депчи. Али радиаллаху анху башка эмелерди үйдө жашап жүргөндө башкалар уруксат берген мага деп, бирок Фатима энебиздин макому бөлөк болгон. Көзү тирүүсүндө эметкен эмес, жыйналган да. Кийин анан түшүндүрүп айткан, мындайча айтканда, бүт нерсе бар болгон. Ошондо Фатима энебиз бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам азыр Али радиаллаху анху менин үйүнө келсе, бир колуна небересин кармап, бир колу менен жаргылчак тартып аткан болот. Бүгүн кана, ким ошентип атканы? Апаларыбыз кылышы мүмкүн, аны кылган болушу мүмкүн убактысында. Анан пайгамбар.